Саламатсыздарбы. 28-чы кышкы универсиада оюндарынын алкагында болуп өткөн маанилүү окуяларды камтыган кышкы универсиада күндөлүгү. Биз бүгүн мелдештин 4-чү күнүндөгү маанилүү окуяларга кайрылып, кайсы өлкөнүн спортчулары ийгиликтүү болууда? Ошол суроого жооп алып көрмөкчүбүз. Бул күнү тоо лыжасы, лыжа жүк күрөшү, коньки менен чуркоо жана трамплиндин секирүү спорт түрлөрүнүн медаль ээлери аныкталса, хоккей, сноуборд, муз үстүндө бийлөө, кёрлинг сыяктуу оюндардын тандоо бөлүгү болду. Күндүн алгачкы жарымында Шымбулак спорттук жайында тоо лыжасынын кураштырма супергигант түрү боюнча жарыштар өттү. Бул жарышка өлкөбүздүн атынан Евгений Тимофеев дагы катышып, өз күчүн сынап көрдү. Тек гана кереметтүү ылдамдыкты талап кылган спорттун бул түрүнөн акырындап жеңүүчүлөр аныктала баштады. Жалпы 70 спортчунун ичинен биринчи жана экинчи жүрүшүндө баары болуп 2 мүнөт 3.21 секунда убакытта мараны басып өткөн словакиялык Матеш Фалат коло байгени утуп алууга жетишти. Ал эми бийиктиктен көп катага жол бербей, бардык тоскоолдуктарды туура пайдаланган нидерландылык Мартин Мейнерс жалпы жыйынтыкта 2 мүнөт 3.18 секунда убакытта марага келип, күмүш байгенин ээси аталды. Баарынан да бул күнү латвиялык 24 жаштагы Кристапс Звеникс жакшы жыйынтык көрсөтүп, 2 мүнөт 2.21 секунда көрсөткүчү менен алтын байгени утуп алды. Кыргызстандык спортчу Евгений Тимофеев биринчи жарыштан кийин 44-чү орунга жазылды, бирок бир аз жаракат алып калганына байланыштуу экинчи жарыш белгинө катышкан жок. Андан кийин Медеу муз майданында өтүп жаткан коньки менен жарышуу боюнча мелдештерге баралы. 500 метрге 2x2 жарыш түрү бул коньки спортунун эң кыска аралыкка болгон жарыш бөлүгү болуп эсептелинет. Алгач Түштүк Кореялык Ким Ён Джин жана Казакстандык Станислав Палкиндин жарышын көрсөк. Ылдамдык баары жакшы. Эки тарап биринчи жарым бөлүктө бирдей ылдамдыкта келе жаткан менен, экинчи жарым бөлүктө кореялык спортчу өзүн мыкты жагынан көрсөтүп алдыга чыгып кетүүгө жетишти. Жарыштар дуэль түрүндө өткөнүнө карабай, жыйынтык ылдам көрсөткүч менен чыгарылат. Бул жарышта Ким Ён Джин 2 бөлүктүн натыйжасына 71.13 секунда сарптап, лидерлердин катарынан орун алды. Ал эми кийинки лидерлер жарышында орусиялык Руслан Рафиков жана жапониялык Кото Накао жарышка түштү. Алгачкы эле кайрылыштан кийин күнчыгыш өлкөсүнүн өкүлү мыктылыгын көрсөтүүгө жетишип, 2 бөлүктүн натыйжасында 70.76 секунда көрсөткүчү менен буга чейинки Корея спортчусунан мыкты көрсөткүч тартуулап коюуга жетишти. Ал эми Руслан Рафиков лидерлер тизмесине кире алган жок. Казакстандыктардын ишеним арткан спортчусу Крикунов менен дагы бир Чыгыш Азиялык, тагыраагы кореялык Мин Кью Ча бир сапта күчтөрүн сынады. Алгачкы 100 метрде казак өлкөсүнүн өкүлү жакшы келе жаткан менен, анын ылдамдыгы барган сайын басаңдап калса, кореялык спортчу ылдамдыгын өстүрүп отуруп жалпы көрсөткүчтө 70.40 секундасы менен биринчи орунга көтөрүлдү. Жыйынтыгында бардык жарыштардан соң Түштүк кореялык Мин Кью Ча биринчи орунга жазылса, экинчиге жапониялык Кото Накао татыктуу болду. Ал эми коло байге Ким Ён Джиндин пайдасында. Андан чыгып күндүн экинчи жарым бөлүгүндө трамплинден секирүү боюнча жарыштарга көңүлүңүздөрдү бурсак. Айымдар арасында жекелик эрөөл баары болуп, спорттун бул бөлүгүнөн 12 атлет алтын байге үчүн күчүн сынап көрдү. Бул спортто эң башкысы секирүүдөгү аралык башкы мааниге ээ болсо, секирүүдө майда бара техникалык элементтер дагы бааланат. Чемпиондук үчүн күрөш чоң чыңалуу менен жүрүп, биринчи жана экинчи жарыш бөлүгүнөн соң Чехия Республикасынын спортчу айымы
Марта Крепелькова 198 бүтүн 18 упай чогултуп, коло байгеге татыктуу болду. Ал эми жапониялык Юка Кабаяши 93 бүтүн 15 метрге секирүү менен жалпы 200 бүтүн 12 упай топтоп, экинчи орунга жазылды. Дагы бир жапон өлкөсүнүн спортчусу Харуко Иваса баарынан да жакшы жыйынтык көрсөтүп, 2 жарыш бөлүгүнөн соң 212 бүтүн 16 упай чогултуу менен алтын байгени утуп алды. Ал эми лыжа кош жарышы боюнча өткөрүлгөн мелдештердин финалдык баскычы дагы күндүн экинчи жарым бөлүгүнө туура келди. Лыжа кош жарышы тууралуу кыска айтып өтө турган болсок, жарыштар лыжа спортунун эки түрүнөн орун алат. Биринчиси трамплинден жана экинчиси лыжа менен чуркоо жарышынан. Биринчи болуп атлеттер трамплинден секирүүдөн упай чогултушуп, чогулткан упайынын көрсөткүчүнө карап лыжа жарышына түшөт. Трамплинден секирүүдөн кийин эң көп упай топтогон жапониялык Го Ямамото биринчи орунда келе жатканына байланыштуу финалдык баскычта жарышты биринчи болуп баштап берди. Андан ары жүрүштөр чоң ылдамдыкта өтүп, марага эң акыркы секундаларда гана атаандашын ашып кеткен орусиялык Вячеслав Барков биринчи орунга жазылса, Барковтон бар болгону секунда гана артта калган польшалык Адам Сислар экинчи орунга жайгашты. Үчүнчү орунда болсо, польшалык дагы бир спортчу Павел Славейк утуп алды. Ал эми биринчи бөлүктөн кийин лидер болуп келе жаткан Го Ямамото 5-чи орунда калып калды. Ошентип кышкы универсиадага атайын даярдалган күндөлүк аягына жетти. Бардык спорт түрүн аз убакыттын ичине камтуу мүмкүн болгон жок. 4-чү мелдеш күнүнөн кийин медалдар натыйжасында биринчи болуп Орусия курама командасы келе жаткан болсо, экинчи орунда Жапония, үчүнчүдө Казакстан курама командасы. Бүгүнкү күндөлүктү даярдап алып чыккан мен Нурсултан Турузбеков болдум. Кайрадан саламдашканча саламатта калыңыздар.